Так, саламатсыздарбы, урматтуу туугандар! Бизге бүгүн экран заменага Redmi Note 14 үлгүсүндөгү телефон келген. Ушул жерге силерге айтып, түшүндүрүп коеюн дедим эле. 2000 сомдук экран менен 3000 сомдук экрандын отличиесин. Могу экранды 3000 сом оригинал деп коюп берген экен. Бирок бул 2000 сомдук экран. Бул экрандарды биз 2000 сомдон коебуз. Отличиеси: могу телефондо датчик бар, бул отпечаток пальцев деп коет, а могу экранда андай датчик жок. Мынакей, көрсөңүздөр болот, могу 3000 сомдук экран. Бул да мынакей, могул жеринде датчиктин орду бар. Бул жагынан карасаңыздар дагы, мынакей, сразу көрүнөт. Отличиеси ушул да. Могу экран оригинал деп келген экрандар болуп саналат, кытайдан келген, китайский оригинал деп саналат. Ушуларды оригинал деп койсо болот да. А могуларды эч кандай оригинал деп айта албайсың. Булда отпечаток пальцев же эмелери жок. Подсветкасы, отличиеси: могу в любом случае өзүнүн экранындай тунук болот. Ошого койдуртуп атканыңарда текшертип, сурап экранды койдурсаңар, жакшы болмок. Бул экран 3000 сомдук экран, могу 2000 сомдук. Отличиеси бар.